Эльмира Тулекеева кичинекей кезинен эле дарыгер болууну кыялданып, кийин медициналык институтка тапшырган. Окууну ийгиликтүү аяктап, иш тажрыйбасын Кочкор районунан баштаган. Кийин алыскы райондордо дагы иштеп келген. 2014 жылы Бишкекке көчүп келип, ошондон бери номер 5-чи үй бүлөлүк медицина борборунда эмгектенет. Дарыгерлердин айлык маянасы аз экенин белгилеп, апрелден баштап көтөрүлөрүн угуп кубанып турушканын айтты. Учурда бизде билесиңер, анда мурун 100% 100%га көтөрүлгөн дарылоо. Анда мурун 5000 сом болчу акладыбыз, азыр 10000 сом болду акладыбыз. Эми жашоо турмушка конечно, жетишет деп эметкенден алысмын, адашып кетем эгерде жетишет десем, но Кудайга шүгүр аябай жакшы көтөрүлүп берилди. Бизге 100% көтөрүлдү. Базовый оклад кошулуп отуруп надбавка менен средний зарплата семейного врача где-то 25-30 миңге чейин алышат. А медсестралар болсо где-то 15-20 миңге чейин алышат. Министрлер кабинети келе жаткан айда жалпысынан 300 миңден ашык бюджеттик кызматкерлердин айлык акылары көтөрүлөрүн билдирет. 1 апрелден баштап ошо социалдык тармакка айлык көтөрүлөт 309 миң адамга. Бул мугалимдер, врачтар, творческий работниктер, Минсоц защитада иштегендер, кызматкерлерге. Ошо боюнча биз айтып кеттик, урматтуу президент айтып кеткен 50%-ден 100%га чейин көтөрө турган ушундай бир шарт түзүп берилген. Ошондо биз азыр карап атабыз, орточо билим берүү тармагында 80%га чейин көтөрүлөт орточо. Ошондо жаңы модель боюнча санап чыкканда кечээ келген университет бүткөн мугалим иштеп баштаганда стажы жок орточо 20-21 миң сом алат болгон. Акыркы учурларда азык-түлүктүн, күйүүчү майдын жана курулуш материалдарынын баасынын жогорулагандыгы байкалууда. Ал эми бюджеттик кызматкерлердин айлык акылары аз экени белгилүү. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өткөн жумада антикризистик план боюнча болгон жыйында өлкөнүн экономикасы алдыга жылышы үчүн бюджеттик кызматкерлердин айлыгын көтөрүү керек экенин билдирген. Бүгүнкү күнү жакынкы арада урматтуу президенттин указынын негизинде 309 миң кишинин бул мугалимдер, врачтардыкы, культура кызматкерлеринки, билим тармагыныкы, илим тармагыныкы, анан топ моптуку ушулардын баарын кошкондо 309 миң кишиникин социалдык секторду көтөрүп атабыз. Финансы министрлиги 2022 жылдын бюджетин бекитип жатып, салык жана бажы кызматтарынын киреше бөлүгүн көтөргөн. Үстүбүздөгү жылдын 2 айынын жыйынтыгы боюнча салыктык түшүүлөр 3,2 миллиард сомго ашыкча аткарылган. Топтолгон финансылык резервтин каражаттары биринчи кезекте экономикага пайда алып келе турган тармактарга жана айлык акыларды көтөрүүгө жумшалат. Канат Жолочиев, Жантай Макенов, Пирамида.